Assalamu алейкум, урматтуу Руслан Айтбаевич, биздин Түркиядагы элчибиз. Негизинен Түркия багытында көңүлбүз ток. Биринчиден канча дагы бордош эл, тагдырыбыз танапташ. Ал жактагы тааныштарым, досторум жазып калат. Анне ватенден ата ватенге депчи. Эне мекенден ата мекенге деп кат жазып калат да. Бизди ата мекен көрөт, өздөрүнүн мекен эне мекен деп атайт. Бул дагы бир бордуктун белгиси да. Анын үстүнө абдан жакшы кызматташуу орун алды. Азыркы Кыргызстандагы эң мыкты окуу жайлардын бири бул Манас Кыргыз-Түрк университети. Дүйнөлүк рейтингтерге киргенге потенциалы бар, коррупция жок. Түркия мамлекети буга чоң бир инвестицияларды кылып атат. Биздин дагы эң бир мыкты адистерибиз сол жакта иштейт. Экинчи фактор, ал жакта сиз иштейсиз. Кыргызстандагы эң мындай орусча айтканда яркий, кадыр барктуу дипломаттардын бирисиз. 2 жолу тышкы иштер министри болгонсуз. Буга чейин деле ал жакта Стамбулда баш консул болуп көп жыл иштегенсиз. Түркияны жакшы билесиз, маданиятын, адабиятын, тарыхын. Ал жакта жеке байланыштарыңыздар мыкты, кадыр баркыңыз жогору. Өзүңүздүн дипломат катары менен жаныңызды иштеп жүрүп билем. Сиз министр кезде мен сиздин пресс катчыңыз болчумун. Көп нерсени үйрөнгөнбүз. Ошон үчүн Түркияга барганыңыз абдан туура болду. Бул биз үчүн абдан приоритеттүү багыттардын бири. Анан экинчиден дипломатия дегенде көпчүлүк ойлойт, ошо чет өлкөгө барып эле салып жүрүшөт, жыргап жүрүшөт депчи. Бир иштеп көргөндөр анан билет да, дипломаттардын иштин канчалык кыйын экендигин. Өткөндө мен Америкага учуп баратып, Стамбулда болдум. 2 гамбургерди 2 депутат алдык, $50 болду да. Болгону мындай бир аз өзүк жалгап алганга. Ошондо ойлодум, биздин дипломаттардын акыбалы кантип атты экен, айлыктарын билет элем депчи. Азыр эми айлыкты айтсаңыз, көп айлыкты ойлойт, бирок ал Кыргызстанда көп көрүнүш мүмкүн, бирок Түркияда кымбатчылыктын саясында бул жумурга жүк болбой калып атат. Ошон үчүн аны мындай жеке сүйлөшөлү, биз колдоп берели, дипломаттарды чындап колдош керек. Анан өлкөдө билесиз, дипломаттарына кандай мамиле кылса, ошол өкмөт дагы, сиздер жагашкан өкмөт, өлкөнүн өкмөтү силерге ошондой мамиле кылат. Мисалы казактар, билем, Лондондогу элчисине бир жылдары атайын мындай гольф ойногонго дагы жардам берчү деп айтышат да. Гольф уюштуруп, дипломаттарды чакырып, ошентип жүрүп, ошол жердеги дипломаттардын старостасы болгон экен. Дуайын деп коет эмеспизби? Ошон үчүн бул маанилүү маселе. Эми сизге бир эки суроо бар. Вандагы кыргыздардын акыбалы кандай? Ал жакта кыргыз маданияты кандай сакталып атат? Кыргыз тили бизден эмне жардам, кандай салым кошсок болот, кандай карым катнашты күчөтсөк болот? Ушул боюнча бир эки сөз айтып, бир эки сөз менен айтып бере аласызбы? Рахмат, Нуржит Кадырбекович. Сиз дагы Тышкы иштер министрлигинин ичин жакшы билесиз, өзүңүз иштегенсиз. Рахмат жылуу сөздөрүңүзгө. Ванда жалпысынан 3000-ге жакын жараныбыз бар. 3000-ге жакын жараныбыз бар. Ванда бир 700-ге жакын, 800-ге жакын түтүн болуп калды. Азыр мына келердин астында эле алардын бир бөлүгүн кабыл алдым. Мурункудай болуп, 40 жыл мурункудай бардыгы Ванда азыр чогулуп калган жок. Вандын Малатия, Анкара, Стамбул, Анталия, ар түрлүү шаарларда көпчүлүк жаштары көпчүлүк кетип калышты. Бирок ал жерде дагы эле 3000-ге жакын бар. Жалпысынан көпчүлүк эле ал жерде баягы малчылык менен алек болушат. Баягыдай эле 300-ге жакын жаштары баягы коргоо отряды бар, коргоо отрядында иштеп атышат. Вандагы кыргыздарыбыздан барганына 40 жыл болуп калды. Азыр Түркиянын сотто иштеп аткандарында бар, полицияда иштеп аткандарында бар. Ар түрлүү окуу жайларында мугалим болуп иштеп атышат, иштеп аткандар бар. Андан башка анан ишкерлер бар. Эми бирок эл өкүлү болуп, мындай чоң кызматтарга өкмөттүн ичине же болбосо администрацияга же парламентке кире элек биздин кыргыздар. Алардын кыргыз тилин сактоо, маданият сактоо боюнча Түркия мамлекетинин саясаты кандай? Түркиянын ал башынан эле алар аны алып келип жардам беришкенен эле ошол эски мурунку экс-президент Кенан Эврен убагында доорунду алып келгенден баштап эле жарандыкты бергенден кийин анан бир 10 жылдан кийин 1 жаштагы балдар, 6 жаштагы балдар 10 классты бүтүштү Түркиянын. Бул биздин жарандарыбыз деп жалпы ошондой кылышат. Эми биздики баарыбыз окшошпуз деп. Бирок ал эл өзү азыр да мына лидерлер 80 жаштагы, 85 жаштагы сакалдарын кабыл алдым келердин астында эле. Биз өзүбүздүн салттарыбызды, тарыхыбызды сактап келатабыз деген пикир менен келатышат. Бирок мурунка бир 25 жыл мурун эле башкача эле, азыр болсо кыргызча айтканда кыз алышып беришип, мындай жуурулуша башташты.
bir bölüгү Кыргызстанда да жүрөт билесиздер. Манас университетинде 8 бала ушул убакыттын ичинде бир 8 бала бүтүп кетти. Анын бир баласы азыр бу жерде Түркия элчилигинде иштеп атат. Биздин бир кыргыз балабыз Вандагы. Алардын сураганы эле бизден бирок дагы эле неме жок. Ал жерде медициналык пункт бар. 8 жылдык мектеп бар, орто мектеп жок. 8 жылдыкты бүткөндөн кийин адан кийин барып наркы Ван районунда Борборго барып интернаттарда окушат. Оккан же башка шаарларга кетип калышат. Көпчүлүгү башка шаарларда кетип калат. Мисалы үчүн өзүндө эле Анкаранын өзүндө эле 100 түтүн болуп калды. 100 түтүн болуп калды. 2 районда, Этимезгут менен Гөлбашы районунда 100 түтүн болуп калды. Анан булар Вах капчыгайындагы Афганистанда биздин кыргыздар менен тыгыз байланышта, билесиздер. Булар жакын туугандардан болуп байланышта. Эң негизгиси биринчи ошо Ванды кыскача айтып бердим. Булардан азыркы бизден сурап атканы булар 4 мугалим сурап атышат. Бирөө тарыхтан, бирөө кыргыз тил адабиятынан, бирөө кол өнөрчүлүгүнөн, бирөө музыкадан. Кечилип атабы? Маселе келишимге Түркия эми Кудай буйруса июль, август 3 айдын ичинде Кыргызстанга Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоган мырзанын расмий сапары, акыркы 6 жыл болбогон расмий сапар күтүлүп атат. Ошондо мен ойлойм бул келишимге дагы толук киргизилет го деп. Мурунку билим берүү келишимибиз бар болчу ушул жака. Эми ал жакта бул жабыкта бир маалымат, ал Манас университетинин ичинде бир мектеп бар. Түркиянын мектеби, ошо менен мындай талаш тартыш маселеси бар. Ошону бирге чечиш керек деп түрктөр ошону карап турушат. Бирок бул маселе чечиле турган маселе. Акыркы сунуш анын үстүндө иштеп атабыз. Эми бу жерде жашыра турган эчтеке жок, ал ачык эле айтылган. Республикасынын президенти, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич өзүнүн фондунан акысын төлөп берели, бирок ал жактан 4 мугалимди түрк өкмөтү легалдаштырып берсин деген сунушту берген. Биз аны бергенбиз түрк тарабына. Мен ойлойм бул жылы чечилет бул маселе. Оозуңузга алмай, азыр эми биздин мигранттар да көп, ал жакта Вандада кыргыздар бар. Жылдан жылга көбөйүп дагы баратат. Ошолордун маданиятын сактап калыш, тилин сактап калыш бул бардык дипломатиялык биздин өкүлчүлүктөрдүн бирден бир чоң милдеттеринен болуш керек. Анткени элди сактабасак кайсы өлкө кайсыл эгемендүүлүк деген маселе бар да. Анан экинчи дагы бир маселе, өлкө кандай болсо, ички саясаттын уланса тышкы саясат. Ошо ички саясат күчтүү болсо, ичтеги биримдик күчтүү болсо, дипломаттардын да сөз өтүмдүү, кадыры салмактуу болот. Ушул ойду да айткым келип атат. Анан түрктөрдө бир түшүнүк бар экен, силерде эмне Айтматовдон башка жазуучу жокпу деген. Алар Айтматовду билишет. Ошон үчүн ушул багытта кандай иштесек болот? Мисалы, мен өзүм деле Ришат Нурик Үнтекинди билем, Орхан Памукту билем, Яшар Кемаль дегени бар, Шүле Юксел деген аял жазуучу бар болчу, Хузур Сокагынын автору. Ушунчалык Назым Хикмет болсо эми ал классик. Юнус Эмре менен Нурмин айтпай эле коелу. Бирок биздин акын жазуучулар жөнүндө аларда пикир анча эмес да, мындай маалымат жок болуп атат. Ошого бир атайын эле максаттуу кыргыздын элге алынып кеткен чыгармаларын түрк тилине котортуп, кыргыз адабиятын таанытуу жагында бир иштесек кандай болот? Азыркы көзү тирүүлөр. Анткени тааныла баштаса барып жолугушууларды уюштурсак болот эле. Мисалы, мен билем, Айтматов экөөбүз бир жолу учуп келгенбиз Стамбулдан. Өмүрүмдө бир жолу бизнес класста учтум. Себеби Айтматовдон сураптыр, капитан чыгып, эмне каалооңуз бар десе, Кыргызстанды коштоп келаткандар бар, ошолордо менин жанымда учсун деген экен. Анан колунан өп, капитаны айтканда, эмне кызмат болсо айтыңыз, кызматыңызда депчи көзүнүн карайымен тең айланат экен. Ал жакта жолугушууларда катышканмын. Ошон үчүн ушул багытта бир иштесең, сиздин колуңуздан келет эле. Өзүңүз да адабиятка абдан кызыккан адамсыз. Ушул багытта иштесек болобу буюрса? Болот. Болот Нуржис Казбекович, бул багытта иш болуп жатат. Түрксой менен бирге. Бул жолу эми бизге чоң шанс бар. Биздин түрк мамлекеттер уюмунун башкы катчысы кыргыз Омурали Кубанычбек Касымович, биздин Түрксой уюмунун башкы катчысы Кыргызстандан Султан Раев мырза. Султан Раев мырза менен ал жагынан тыгыз иштеп атабыз. Ачыгын айтыш керек, эми сиз айтып аткан маселе боюнча да кыргыз жазуучуларын барктоо, даңазалоо боюнча дүйнө жүзүнө, анын ичинен өзгөчө Түркияга проекттер жасалып атат. Рахмат, эгер мүмкүн болсо, ошол Өмүралиев мырзанын, Султан Раев мырзанын маалыматын угуп койсок жакшы болот эле. Анан эми жыйынтыктоочу нерсе, жыйынтыктоочу бир маселе, бул тышкы иштер министрлигинде суранып атабыз. Кабинет төрагасына деле биздин саламыбыз болсун. Ушул
инсандарыбыз келип кенен кесирээк маалымат берсе жакшы болот эле. Албетте алардын статусу башкачараак. Ошондой болсо деле биз угуп деп койсо жакшы болот эле. Бизден угуп барып, балким анча-мынча Кыргызстандагы бир маданий долбоорлорду ишке ашырса жеңилирээк болуп калат деген ой. Андан кийин азыр түрктөрдүн тарих фильмдери укмуш эң чоң идеологиясы ошо болуп атат да. Эртугрулдан кийин Түркияга болгон көз караш такыр өзгөрдү. Азыркы сериалдар менен тим эле дүйнөнүн жүрөгүн алып атат. Ушул кино өндүрүү жагында мурда бир бала кезде Эстер менен Индиянын чогуу киносу Али Бабаны көрүп калчу элек, Эстер менен Болгариянын чогуу киносу деп көрүп калчу элек. Ушул сыяктуу кыргыз-түрк кино долбоорлорун кылсак кандай болот? Анткени кино индустрия жагынан Түркия кыйла алдыга кетип калды. Бизде деле мындай сонун сюжеттер бар. Мисалы Тагай бийди сонун кино алып барсак болот. Тайлак Батырды, Курманбек Батырды. Менимче түрк туугандар деле жок деп болуш керек. Абдан жакшы болот эле. Анан Шабдан Батырдын билесиз, ал жака акча которгону, эмне себептен дегенде Меккеге темир жол салганга Кыргызстандан салым болсун, бизден салым болсун деп которгону. Ушундай бир сюжеттерди кино алып тарса жакшы болот эле. Ушул багыттарды иштесе болобу сиздин оюңузча? Болот. Бул багытта да болот. Бул багытта иш дагы жүрүп атат. Кыргыз киносунан бизге бир нече кайрылуу түшкөн, түрк тарабына да биз бергенбиз. Эки багыт менен иштесе болот. Бир багыты бул мамлекеттик канал менен, мисалы ТРТ каналын билесиз, ТРТ1, ТРТ5ке чейин, анан маданият, спорт жана башка жагы бар. Ошондой эле Түркияда киноиндустрия, жеке менчик киноиндустрия аябай өнүккөн. Голливудта да азыр түрк фильмдери эң алдыңкы орундарга чыгып атышат. Түрк фильмдери эми жандагы Орусия, Украина же болбосо Молдова, Кавказ мамлекеттерин айтпай эле коелу. Баардыгы которуп алып түрк фильмдерин көрсөтүшүп, анан орто ишканаларды курушуп, орто ишканаларды куруп иштесе болот. Сунуштар болуп атат. Эми мындай Нуржит Кадырбекович, бул жерде бир маселе бар да. Биз көп маалыматтар тилекке каршы терең, кээ бир учурда элчилик башын баштап берип, андан кийин биз билбей калабыз. Себеби дегенде, мисалы үчүн эми Европалык мамлекеттер менен мындай тыгыз стандарттуу түрдө элчилик аркылуу гана иштешсе, биз бир тууган мамлекетпиз. Мына биздин депутаттар деле телефон алып эле, мен көп депутаттарды билем, түздөн түз эле өзүнүн кесиптештери менен бир жеке иштерди чечишип эле кетип атат. Биздин министрликтердин өткөн жылы мен сунуш киргизип жазадык, көп министрликтер орун басардын деңгээлинде иш группаларын түзүп салдык. Алар азыр эми интернет бар, онлайн эле иштеп атышат. Эң маанилүү маселелер болгондо гана Тышкы иштер министрлигине кайрылып, бизге элчиликке кайрылып болот да. Биздин кыргыз кино ал боюнча иштеп атат, сунуштар түшкөн. Бир нече эмес, ондогон түрк сериалдары боюнча дагы бизге сунуш түшкөн. Сурап бересиңерби, биз Кыргызстанга кыргызча которуп алып берден көрсөтөт элек. Андан кийин бирге сиз айткан биздин кыргыз эл баатырларынын эски тарыхый баатырларыбыз жөнүндө фильмдер тарталык деп, бирок көбү барып каражатка барып, ошо соода мындай сүйлөшүүгө башталганда каражатка барып такалып жатат. Биз эми колдон келген жардамды бере беребиз. Бирок бул чоң багыт Нуржит Кадырбекович иштесе болот. Чоң рахмат. Урматтуу Руслан ага, ишиңизге келик. Кудай колдосун. Биз бардык дипломаттарды деле бул аскерлер, погончондор катары өтө маанилүү инсандарды эсептейбиз. Анткени дипломаттар да өлкөнү коргоп атат. Дипломаттар да өлкөнүн кызыкчылыгын, экономикалык, социалдык, маданий кызыкчылыгын кеңейтип атат. Ушинтип эле айтайынчы, расширяет деп орусча айтканда. Анткени рынок тесттер аркылуу кеңейет. Экономикалык дипломатия абдан маанилүү фактор өлкөнүн экономикасынын өнүгүшүнө. Анан мен абдан кубанып атам, жакшы жаңылык айттыңыз. Бүткүл дүйнөдө кадыры бийик дүйнөлүк лидерлердин бири болгон Режеп Тайып Эрдоган мырзанын Кыргызстанга келатканы биздин ортобуздагы мамилени дагы бир жаңы импульска көтөрөт, жаңы импульс берет, жаңы деңгээлге көтөрөт деп мен ишенем. Ошого абдан мыкты даярданышыбыз керек. Ошол визитте ийгиликтүү өтүшүн каалайт элем. Чоң рахмат сизге.